Эфрис Плантал, Сардак телекөрүүчүлөр, жаң кошулгандар болот чыгар, балким кутман таң дагы бир жолу студиябызда кезектеги коногубуз менен тааныштырганга даярбыз. Карате боюнча кара корутмеси Кайрат Примбердиев бош кезинде ырдап калат. Кандайсыз? Жакшы, жакшы келип алдыңыз. Туура эмес маалымат айтып атат окшойт. Таң алып калдыңыз окшойт. Кандай Кайрат? Эсиңде барбы? Дайым эле ушинтип сүйлөйт. Дайым ушинтип деп. Кандайсыз? Көнүп калмаксызбы кандай? Жакшы келип алдыңызбы? Ушул нерсегечи ошончо. Жакшы келип алдык. Жакшысызбы? Денсаулыктарыңыз. Жакшы, өзүңөр кандайсыңар? Жаңы жылыңар менен. Сиздин да жаңы жылыңыз менен, жаңы 2020 жыл сизде кайсы бир жаңылык менен башталды? Же каникул бүтүп үйдө элесизби? Ооба, укмуш прям жаңылык болуп кетти деп айтпайм, бирок биз деген өзүбүзгө өзүбүз жаңылык кылабыз го негизи жылдын башында жыл сайын. Ошонун сыңарындай эле быйыл буюрса студия ачайын деп атам. Өзүбүздүн студия кылып. Үн жаздыруучу. Жок, ыр дагы, үн дагы, аранжировка дагы, үн дагы бардыгын чем музыка жарата турган студия да эми. Ушундай кылып буюрса ушундай бир пландар бар. Жакшы. Продюсердик борбор болуп кетиши мүмкүнбү? Жок, эми анчалык эмес го, болгону өзүбүздүн ырлардын үстүнөн иштеш үчүн эле. Анткени продюсер билбейм, мен ага мындай андайга чыдабаймбы, мындай бирөө менен иштешкенге мен ойлой берем ушу, мен андайга чыдай албайм болуш керек деп элечи. Эми сиздин тажрыйбаңызды бирөө калтырыш керек го дейм да. Эми ага убакыт келет да эми буюрса. Убакыт ага чейин дагы кудай кааласа. Ооба, ар бирисинин өз убагы бар. Команданы кандай ишчилерден курайсыз? Баягы азыр чет өлкөдөн келген өзгөчө баягы аранжировка дагылар. Азыр бизде. Азыр башында биринчиден досум экөөбүз эле Мирлан Абдыраев аранжировщик билесиздер, ошол Мирлан менен кошо жасап баштайбыз да буюрса. Мен да анча мынча музыка жазайм, анан кийин башында Мирландан үйрөнүп мындайча айтканда шакирт болуп, анан кийин экөөбүз эки башка анан студияга кетебиз да, мен биринчи жакшылап үйрөнүп алайын дегендей болуп. Ооба, мен мурда жасап жүрчүмүн мен, бирок башка программадан жасачумун да. Азыр жаңы программаны үйрөнөйүн. Анда өзүнүн да программалары болуп турбайбы? Анын программалары, музыка жасай турган программалар көп аябай. Ар кыл да, ошонун ар кандай түрлөрү бар. Бардыгы эле дүйнө жүзү боюнча биздики деле окшош да, бир эле музыка, бир эле музыканын программа менен жасайт бардыгы эле. Окшош да, бири бири менен. Эң сурам да, кандай болбосун ишиңизге ийгилик. Анан мындай суроо бергим келип атат да Кайрат байке сизге. Азыр элди таң калтырыш деле кыйын болуп калды да. Анан бир кесипти алып кетүү дагы болбой калды. Ырчы, актер, карате, спорт, бүт бары бүт жактан бүт нерсени жасап атат да. Аралаштырыпчы. Эми таланттуу адам ар кайсы жактан таланттын өркүндү терет. Жок, жок, бул нерсеге каршы болгон деген мааниде эмес. Мен айтайын дегеним, сизде ушундай бир план барбы? Башкача бир нерсени жасап стиль киргизүү же болбосо? План эмес, бирок мындай кандай десем, кээде мындай айрыкча былтырлары бокско барып жүргөн кездерде мындай кыялданып калчумун да, мүмкүн бир кандайдыр бир мелдешке же таймашка чыгып көрсөмбү депчи мындай. Арбат шоугабы? Арбат шоуга чыккам да андай эмес, чыныгы эле таймашкачы мындай бокс боюнча ушундай таймашка чыгып көрсөмбү мындай бир, эми мындай өзүмдү сынап көрүпчү деген ой болуп мындай кыялданып койчумун да. А эмнеге жок, келиңиз азыр түз эфирде мисалы атаандаш деп кимге чыкмаксыз, ошону алыңызчы. Эми көп да чыга тургандарчы. Бокс боюнча. Ооба. Анан кийин чыга бермекпиз баарын эле. Өзү эме салмак келишсе эле болду эң башкысы. Салмагыңыз канча сиздин? Меники 62-63 килограмм ушундай. Негизинен мындай сонун программа кылып койсо болот экен да, ырчылардын арасында бокс таймаш кылыпчы. Эми аны кылгысы келип жүргөндөр толтура аябай. Ошондой мелдеш кылгысы келип жүргөндөр. Мен биринчи эмесмин э. Ооба, бирок негедир эч кимдин мындай мындай дарамети жетпей атат. Ойлонуп жүрүшөт баары элечи, бирок кыла албай атышат. Бунун бир себеби көпчүлүгү ырчылар мындай отказ берип коюп атат. Ырчы артисттин келбети эми жакшы болуш керек да, ошол соревнованияга катышпайсыңбы деп телефон байланышса эле жок деп коюп атат да баарычы. Ошон үчүн 3-4 ырчы менен эми анын неси мелдеш. Ан үчүн жок дегенде бир 20 ырчы катышыш керек да, чтобы аябай эме болуш үчүнчү, мындай шоу болуш үчүнчү. Ооба. Жок, эми канчадагы ким менен сиз үчүн мелдешке чыгып көрүү кызыктуу болду? Сиз профессионалдуу боксер мененби же? Профессионалдуу боксер менен, ырчылар менен эмес.
Ошондо аларды жем коём деген ой бар деген сизде. Ооба. Бул демек барына атандаштык, э? Тамаша, көрмөкпүз да ким. Мен бирок мындай ырчылар менен эмес, мен чын эле мен айтып атпайм, мен профессиональный рингке чыгып, мисалы, бизде кандай мындай бар да, эме шаар биринчилиги, жолбосо. Мэни Пакьяо бар. Кыргызстан биринчилиги мен ал ал. Мэни Пакьяо боксёр эмес, ал эми болуш керек. Жок, боксёр дагы, бирок ал кандай деп коёт? Бизнесмен. Жок. Кырчы. Башка как политик. Жок. Эркек. Боксёр эле эмес, буттары менен дагы кошо кикбоксинг. Башка түрүндө. Эрежесер мушташ. Ал жөн эле боксёр эмес деген ойду сага айтайын аткам да, ошо. Мушташ негизи кыздар эмес экен дагы бир далилдедим да ушул жерденчи. Жок, мен жолдошум аябай жакшы. Профессионал демек анын жетишкендиги болуш керекпи? Мына эми айтпайсызбы, мисалы, ким профессионалдуу боксёрлордон, ким менен сиз ошо рингке чыкмаксыз? Жиниги эле баштады го. Жок, жиниги келген жок. Дүйнөлүк аренадабы, э? Жок, сиздин айтып аткан оюңузда чемпион болуш, Кыргызстан чемпиону болуш керекпи же Бишкектин чемпиону болуш керекпи? Ооба, эми ошондой сыяктуу. Мен сынап көрүш керек, мен айтып аткан жокмун, Баланча Түкүнчөев менен чыгып деген жокмун. Жөн эле чыгып ким экенин билбейм атандаштынчы. Главный салмагы бир да мен мененчи. Анын фамилия атын билбейм мен. Тааныбайм мен анычы. Азыр элестете албайм да ким экенин. Эң башкысы салмагы менен тең келет да, ошондой бир. Жөн жерден сураган жокпуз. НТ спортко жеткиребизби бул маалыматтычы? Чалышат сиздерге. А, мейли, мейли. Жакшы. Расулдун азыр сонун оюну бар. Мен ал оюн жөнүндө билбейм. Өз түшүндүрүп берет болуш керек азыр, э? Ооба, ооба. Жок, бул эми баарыбызга эле белгилүү оюн. Эми Кайрат байке келгенден сиз менен бир сыйра ойноп алат окшойбуз. Сиз телефонду алыңыз. Бизге музыка керек. Баягы оюн биз эле ойноп жүргөн оюн. Бирдеме деп айтасыздар. Ооба, биз айтабыз, сиз табасыз, болду. Анан бирок бир жери бар. Үч сөз айтабыз. Же бирден эле сөз кылабы? Бир эле сөз. Бирден сөз кылабыз. Таппай алган киши кийинки келе турган конокко же болбосо айтор тапшырма калтырат. Сизден эстафетаны баштап атабыз. Керегиз. Бир сөздү ошондо улам сайын кайталап айтасыздар, э? Ошондойбу? Ооба. Эми сиз тапканга чейин кайталап турабыз. Үнүн толук түрдө максималдуу кылып коебуз. Угуп атабызбы? Жок, укпай эле окшойт, э? Угуп атасызбы бизде? Кыйкырбай сүйлөйүн. Кайсы сөздү айтабыз? Келем жаңы жылды айтып коелу, жаңы жыл. Жаңы жыл. Ушлаштар аной. Жаңы жыл ушинтип коет. Завтра, завтра встречаю. Кеттик. Мандарин. Акырын, акырын, акырын. Мандарин. Масалиев. Жок. Мандарин. Башталды? Жок. Мандарин. Ма экен да? Ма менен башталат экен. Мен айтам, отур, бир айтам. Акырын сүйлөңүз. Сиз башка сөздү айтып атасыз. Жок, жок, азыр мына. Мандарин. Башталды. Жок. Мандарин. Магазин. Жакындап калдыңыз. Мандарин. Азыр. Маша. Мандарин. Маса. Кел башка сөз айталы. Кишини жеңилере. Башка сөз айтабыз. Мандарин болчу. Кыска сөз айтабыз. Кыска сөз. Эмне деген сөз айтабыз? Тоха. Кайсы? Тоха. Адам атын айтпайлы. Канат. Мен канат. Канат. Атыр. Канат. Алтын. Канат. Ачыл. Канат. Мен өзүм аябай ачылбайт окшойт. Ой, ал эмес. Канат. Азат. Жок. Ат. Бул ат. Бул ат. Канат. Кел, берип коелучу. Бул кишинин аты. Ооба. Так болсо эркек кишинин аты азыр мына айтат. Канат. Айтып койдуңуз. Канат. Кайрат байке, бул жеңилдиңиз, сиз тапкан жоксуз. Кел, бир сөз айтып коелу дагы эң акыркы. Жетеби? Сен кийбейсиңби? Мен кийимди. Жок, сен кийби, сага айтабыз. Жок, сен кийсин. Кайрат байке, сиз айтыңыз. Кайрат байке, сиз айтыңыз. Каалаган сөзүңүздү.
Музыка. Бульдозер? Музыка. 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 А, таптык. Браво, браво, браво. Болду, болду, жок, болду. Кайрат байке жеңилди. Бегима жеңди. Эми сунуш шыргыт. Ырдап берсинби? Албетте, бул бизге аябай керектүү нерсе азыр. Биздин телегөрүүчүлөрүбүз го. Жеңилип отурмуз. Бир чыгарма. Жеңилип отурмуз. Кайсыл чыгарма сатып бересиз? А, бул жактанбы? Же, а, бул жактанбы? Мен эстей берем деген чыгарманы аткарып берем. Жумамүдүн Шералиевдин ары. Эң сонун. Кайрат байке, чоң рахмат сизге эфирге келип бергениңизге. Ийгилик каалайбыз. Келип турабыз. Биздин төрүбүзгө өтүп, анда биздин урматтуу телегөрүүчүлөрүбүзгө жакшы бир сонун эсимде деген чыгарманы. Эстей берем. Эстей берем. Ох. Ардактуу телегөрүүчүлөр, сиздерге жакшы маанай каалайбыз. Бактылуу болуңуздар. Биз бактылуу болгонго татыктуубуз. Ошон үчүн максатка жетүү үчүн көптөгөн кыймыл аракеттер жасаңыздар. Бир туугандарыңызга жакшы сөздөрдү айтканды унутпаңыздар. Керемет жашоонун ар бир мүнөттөрүн, көз ирмемдерин ушунчалык кандай десем жашайлычы. Жашайлы. Урматтуу биздин телегөрүүчүлөр, биз сиздер менен 2020 жылды сонун башталдык деген ойдомун. Сиздер өзүңүздүн астыңызга багыт коюп алып, ошол багытка кичинекей кадамдар менен ушул жылды аябай продуктивдүү өткөзгөнгө өзүңүздүн аракетиңизди жасаңыздар. А биз сиздер менен коштошобуз, ардактуу телегөрүүчүлөр. Жакшы калыңыздар. Алдыда сиздер үчүн Кайрат Примердиев жакшы бир чыгарма. Көрүшкөнчө. Жакшы эле көрөм эмнеге.